бүгүнкү так айтууга болмайт. Казыр тергөө жүрүп атыр. Бул осындай кылмыш бир деме болсо, осындай зорлоо десе, аны сорун алып СИЗО-го апармайм. Вот сабый өзүн кошуп, содан кийин мен Литер газетинин башчылары менен сүйлөшкөндө да өздөрү айтат, биз аны билмейбиз. Өзүбүз булай мына өз кызметибиз казыр осында тергөө жүргүзүп атыр, билмейби. Содан кийин материал да чыккан жок. Өткөндө биз энди баспасөз маслихатын өткөзгөндө сол ненин менчиктердин несин маалымдемесин биздин атыбызга жазган, биз аны баспасөз маслихатына баарына тараттык. Содан кийин Сафи звондогондон кийин биз энди уруксат бердик, анын осундай иши бар, осундай айтып, осундай жагдай болмаса, ал айтып берет. Былай караганда сиздер билесиздер, материал чыккандан кийин даже по публикациям мы бы допустим его задержать. Содан кийин мындай энди караны карау деу керек, акты актоо керек. Содан кийин буну баарын этүүгө энди осындай сагый осындай жасады деп эч ким нак айткан жок. Тергөө да билбейт. Содан кийин осындай жагдайга келип биздин атыбызга сагыйдын саги бизге маалымдеме жазып берди. Энди буну биз тергөө нелери бар го ордундар, соган берип кол берип отурушубуз. Мүмкүн дагы да баспасөз маслихатын өткөрөбүз дайым. Мактап я макала жазган. Содан кийин мына Литер газетинде да сол зәуре жумуш істейт го, бир материал чыккан болгон. Ошондо мен өзүм булай кичине сенбей отурмун. Энди мен прокурор эмесмин, мен следователь эмесмин, буну айтууга болмойт. Бул баары маселени актка кароо керек. Бүгүн сагый баспасөз маслихатын өткөздү. Булай карасам өзү түрүнө да карап отурум, осундай кылмышка бармаган. Ашык айтып отурум. Бул айтат, мен жарты жыл бул осу жумушка келдим, мүмкүн бул сол журналисти булай бирөө пайдаланып осулай не истеп отур. Солай энди мен энди ашык айтам го, бермесе тергөө болот, кандай шешим кетилген, болгон бул жагдай болгон жок.